21-кабинет дейт. Ушуга кирип көрөйүнчү. А, саламатсызбы? Саламатсызбы. Эмнеге келгенсиз? А мен бир докторго 20-кабинетке баргам да, аяктан 21 немеге жиберген, ошол карап берет, анан сизди анализге жөнөтөт деди да, анан ошол. Атыңыз Малика болчу эле? Ооба. Так. Ошондо мага дары жазып бересиз да, э? Сиз эртең башка докторго барасыз, 32-кабинет. Ошол жактан сизге анализ тартып берет, анан дары жазып берет да. Эртең канчага барасыз? Азыр дары жазып берип койбойсуңбу, менин башым ооруп атат. Башыңызга А, жана нурофен бар. Нурофен. Болду, э? Ушуну ичесиз, анан башыңыз аллергия. Бул эмне деген дары экен? Ушуну алсаңыз болот. Бул кымбат чыгар, э? Карап барсам эле, эртең алайын тиги, анан. Анан эртең 32-кабинетке барасың. Эже, бул жерде нурофен барбы? Амоксициллин дейт. А могулар канча? Могу печеньялар, кызым алып барайын. Канча? 150 сом. Бир штугу? Баасы. Жакшы экен, 150 сом. Нурофен барбы? Нурофен жок экен, эже. А башка магазинге барсам? Башка мындай эме. Ал неме, жанагындай. Амоксициллин. Ал жанагы башты оорутпайбы? Оорутпайт жанагы. Ушуну аласызбы? Алып келсеңиз, окуп көрөйүн, э. Азыр больницама алып барып келейинчи, акчам да жок болуп аткан да, мейли. А, эже, мына боло береби андай нурофен, неме, профендер калбай калыпчы? Боло берет. Ушундай. А эртең бир жерин карап, бирок могул деле нурофенге окшош экен. Ооба. Мына нурофенге. Нурофенге окшош, бирок дамысы башка да. Кымбат да, алгым келип атат да элечи. И ошондой кымбат да. Чачыңыз аллергия дедиңиз беле, жок? Жок, башым. Ошо чачыңыз да, э? Жолуксаңыз. Анда 32-кабинетке барып, анализ тапшырасың, анан айтып берем кайсыл кабинетке барасыз. Могулар Ошол канча жактан экен? карайт. Канчанчы этаж дедиңиз? Мына экинчи этаж, анан 32-кабинет. Ошол жактан.